Индиялык Торнадо каскадерлор тобу жаңы дүйнөлүк рекорд жаратты. Бул тууралуу индиялык басмачылар басып чыгышты. Маалыматка ылайык, мотоциклде ар кандай каскадерлук трюктарды аткарып белгилүү болгон индиялык Торнадо тобу кайрадан коомчулукту таң калтырды. Каскадерлор жүрүп бара жаткан мотоциклге кездешип секирип отурушкан. Ошентип, бул мотоциклге 58 адам олтурган жана алардын эч кимиси жыгылган эмес. Торнадо буга чейин ар кандай трюктарды аткарып, Гиннестин рекорддор китебине 19 жолу кирген. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге ушул торнадо тууралуу сүйлөп бердим. Видеом жаккан болсо, лайк басыңыздар жана каналга катталыңыздар. Өзүңүздөрдүн оюңуздар менен бөлүшүп, комментарий жазсаңыздар болот. Сиздер менен мен, Кылымбек Давлетов, болдум. Кийинки видеомдо көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.